Жеңиш күнгө айтылбасын ыр кандай, ушул күнгө өмүр өлүм сыйгандай. Жаркын жашоо кечирсин деп урпактар, чоң аталар өз өмүрүн кыйгандай. Жеңиш күнү — чоң аталар белеги, биз, урпактар, татыктуу жооп берели. Кан жан, көз жаш, өмүр менен келген соң, кадырына жетпейт алкоо ченеми. 9-май — эскерүү күн, улуу майрам. Бул күн үчүн миллиондор башын сайган. Бул күн үчүн жердин бети канга толуп, келечекке жашоо үчүн болгон майдан. Бул күн үчүн 4 жыл эне уулун күткөн, ыйлап сыздап, күйүттөргө жаны түткөн. Бул күн үчүн беш уулунун бири кайтпай, канча эненин күйүтүнөн күнү бүткөн. Бул күн үчүн кан майданга уулу кеткен, өмүрлүккө антташышкан жары кеткен. Кыз сайкалдай кыздарыбыз балбан жүрөк, зулумдукка тике карап дагы кеткен. Боордошум, бул күндөрдү унутпайлы, сактайлы. Согуш — зулум, согуш — өлүм, ал кайгы. Келечекке ушул күнгө жеткирген аталардын эрдиктерин барктайлы. Аталар кан майданда кармашкан, тайманбастан ажал менен арбашкан, эл жери үчүн курман болду агалар, өз өмүрүн мекен үчүн арнашкан. Аска туткан уулдарына кайгырып, жүрөктөрдү жаралады энелердин күйүтү. Жаш чырпыктай жубайынан айрылып, таш капты селкилердин жашоодогу үмүтү. Согуш жалыны каптап канча улутту, каректерди кара жашка муунтту. Көкүрөктү зар кактатып улуу муң, кайгы капа адамзатты курутту. Танк алдында тайманбастан барышты, мекен үчүн душманга чуу салышты. Жолборс жүрөк биздин ата бабалар журтубузга эрдик менен кайтышты. От күйгөн кандуу согуш талаасында жеңиш оңой менен келбеди адамзатка. Калып кетти согуштун калаасында жаркын келечек тартуулап азаматта. Душманга каршы катуу кармашта окту тосту төшү менен бир өзү. Эл жер үчүн азаматтын эрдиги, жанып кетти Чолпонбайдын жүрөгү. Унутулбайт эч качан аталардын эрдиги, кылымдарды карытып бабалардын шердиги. Элибиздин эсинде өткөн согуш кайгысы түбөлүккө сакталып, жеңиштин кубанычы.